Ош базарга жакын жерден, жери 6 соток болгон ушул үй сатылат. Ай сайын жакшы кирешеси бар экен. Центральный канализация, природный газ, үч фазалуу электр энергиясы дагы бар экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу үйгө сиздер Жибек жолу жана Кулиева көчөнүн кесишинен өйдө карай келип туруп, Жумабек жана Кулиева көчөнүн кесишинен батышка карай бир 200 метр жүрсөңүздөр, оң тарапта көрө аласыздар. Же болбосо өйдө тараптан, туугандар, Чүй, Кулиева тараптан келсеңиздер болот. Ош базарга чейин деле жакын аралыкта жайгашкан сатылуучу объект. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы, дарек Жумабек көчөсү, 273-даректе жайгашкан. Участогунун аянты документ боюнча 6 соток, фактически 7 соток экен техпаспортто, туугандар. Анан чыгыш чек ара мынакей могу жерден дарбаза, бул жакта иштеп турган дүкөн. Анан эң эле батыш чек ара мына бул кошунанын могу сары фасад үйүнү көрдүңүздөрбү, столбаны, ошол жерге чейин. Участогунун көчө тарабы 22, узуну болсо 32 метр, туугандар. Жол асфальт, тротуарлар бар, туугандар. Бул тарабынан Кулиева Жибек жолунан же Кулиева Чүй тараптан мындайынан келсеңиздер болот, Ош базар деле жакын. Жана бул тарабынан Ак Муз көчө менен Жибек жолу, Ак Муздан мындайынан келсеңиздер болот экен, туугандар. Анан дагы эмне маалыматы? Жер 7 соток, иштеп турган дүкөн, анан эки этаж болгон, туугандар, үй 10го 9 болгон. Жана ошондой эле 15 квартирант бар экен бул жакта үйлөрдө, 15 квартиранты. Негизинен дүкөн менен 15 квартиранттан ай сайын жакшы эле кирешеси бар. Плюс ар жагында бүтө элек дагы бир курулуш, квартира киргизсеңиз болот толук бүтүрүп. Бул жакта дагы бош жери, бул жакта дагы бир нерсе салсаңыздар деле болгудай көрүнөт. Андан ары эмне маалымат? Мына чыгыш чек ара могу жерден. Так, киргенде бул жерде машина койгонго жайы, төрүндө эки этаж чоң үй, ал жөнүндө да азыр маалымат берем. Анан бул жерде мына иштеп турган дүкөн, туугандар, иштеп турган дүкөн. Дарбазадан киребиз, ушундай машина койгонго жайы, ылдый тарабы стяжка болгон. Анан жакшы жери центральный канализация, үч фазалуу электр энергиясы, природный газ, баары бар. Документтер боюнча да кызыл китеп, техпаспорт, баары бар экен. Мына бул жерде үйгө ээси өзү жашап жаткан. 10го 9 болгон үй, стена кызыл кирпич. Бул жагында кошумча курулушу, кухня. Анан бул жагында анакы 15 квартираны өзүнө батыра алган квартиралар. Туугандар, сиздерге азыр биринчи болуп ушул үй ээси өзү жашап жаткан үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул мынакей үйдүн кире бериш прихожкасы. Оң тарапка карай кирсек, бул жерде чоң залы, калган бөлмөлөр, экинчи этажы. Азыр бул жак тараптарын көргөзөм. Биринчи эле болуп сиздерге мынакей тамактануучу бөлмө жана кухнясын көргөзөйүн. Кухонный мебелдер, ички тарабынан раковина орнотулуп, газовый плиталары. Жана бул жерде болсо душ, ажаткана, кир жууган машиненин орду, туугандар. Эми сиздерге бул жактагы бөлмөлөрдү көргөзөйүн. Бул жакта чоң зал, түндүк тараптан терезеси, көрүп тургансыздардай, мынакей ремонт. Анан бул жерде квартиралар, курулуш көп, туугандар. Негизинен биз азыр колдон келишинче батыраак маалымат бергенге аракет кылабыз. Толугураак дагы келип өзүңүздөр карап көрсөңүздөр болот. Бул жерде моундай дагы бир бөлмөсү. Экинчи этажды, квартираларды да келгенде өзүңүздөр карап көрсөңүздөр болот. Эми сиздерге участоктун эң эле түндүк чек арасын көргөзөйүн. Мынакей бул үй бүтөр жеринен экен, туугандар, ары жака чейин. Анан бул жанагы үй ээси өзү жашап жаткан үй и квартиранттар, туугандар. Мынакей бул жакта коридор менен өзүнчө кирет. Азыр ал жактан кирип дагы көргөзсөм, мына могу жери жабык болгондугуна байланыштуу бул тараптан көрсөтүп аткан учурум. Жана азыр бул жерде мынакей квартиранттар, а могу жерде дагы эки этаж, 12 квартирант өзүнө киргизе алган үй дагы бар, туугандар. Бул кирпичтен салынган, 2019-жылы салынып бүтүрүлүптүр, жаңы эле салынган объект экен. Так, андан ары, туугандар, эми сиздерге бул калитка менен кирип, бул жанагы квартиранттар кирген коридор, ошол калитка менен киришет экен. Мынакей, туугандар, бул жагында мына 12 квартирант өзүнө киргизе алган жаңы салынган объект. И бул жагында бир аз эскирээк там бар экен, муну бузуу керек, туугандар. Бузуп, ордуна мына кенен бош жер, бир нерсе саласыздарбы, алган киши карап көрөсүздөр. Туугандар, бул объекттин баасы 250 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0559 24 04 04, 0559 24 04 04. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.